Азыркы убакта бизде минималдык пенсия канча турат суммасы? Урматтуу Абдахат Мамадрасулович, бул жерде бизде баягы минимальный пенсия деген, максимальный пенсия деген түшүнүк жок. Орточо пенсия деп эсептелинет. Орточо пенсия 5604 сом болот. Анда эң аз пенсия канча суммасы? Бул жерде эң аз пенсия алгандардын суммасы ар кандай болот. Бул себеби бул толук эмес жана стажы жок, 1 жыл, 2 жыл стаж менен чыккандар да бар. Бизде ошон үчүн 1300 сомдун тегерегинде 400 сом менен чыкканда пенсия болот. Себеби анын болгону бир эле жылдык стаж болсо, биз ошо сыяктуу болуп эсептелинип калат да. Анда ошо 1000 сомго чейин алган канча пенсионер 1000 сомго чейин пенсия алат? Ошо статистика барбы? 2000 сомго чейинки пенсионерлердин саны 10000 киши 2000 сомго чейин пенсия алат. 2000 сомдон 3000 сомго чейин 92000 киши пенсия алат. 3000 сомдон 4000 сомго чейин 86000 киши, 4000 сомдон жогору уже калгандары 56000 киши ошо жогору алат да. Орточо пенсия канча дедиңиз? 5604 сом. Бизде потребительский корзина канча Кыргызстанда суммасы? Бул пенсионердин жашоо минимум деңгээли деп коебуз, ошого 4283 сом. Быйылкы жылга. Анда ошол бая минимальный эң аз алган пенсионерлердин суммасын келечекте ошого жеткире турган планыңар барбы жокпу? Быйылкы жылга жанагы индексация биз мыйзам боюнча только бая пенсияны көтөргөндө индексацияга түрүндө гана көтөрүп атпайлыкпы? Ошол себептен баягы ар бир кишинин ошо иштегенине жараша гана пенсия чектелет, иштегенине жараша гана пенсияны алгандай болот да. Анда ошол орточо пенсияны канча пенсионердин канча пайыз алат? 30 быйылкы жылдын жыйынтыгы боюнча жанагы жашоо минимумунан то есть 4283 сомдон ылдый алгандардын саны 38%. Азыркы күнгө 38%, э? 38% ошо ылдый алат да ошондон. Анда значит 62%, 62% ошондон жогору алат. 4300 сомдон жогору 62% алат. Бул ошол статистика боюнча ошол аз алгандар секин-секин ортого жетеби? Келечекте силер көп айтканда индексацияны ошол эң төмөн алгандарга көбүрөөк кошкон мүмкүнчүлүк болбойбу? Бул жылыга чынын айтсак жанагы индексацияны деле биз караганда ошол чекти коюп атпайлыкпы? Мисалы былтыркы жылкы боюнча алсак ошол именно 4300 сомго чейинки пенсиянын базалык бөлүгүн 100 сомго көтөрдүк былтыркы жылдын. Ал эми камсыздандыруу бөлүгүн болсо 220 сомдон кем эмес кылып көтөрдүк. То есть анын негизгиси мыйзам боюнча эле кошсок ага бир 80 сом эле кошулмак болчу, а биз 320 сомдон кем кошкон жокпуз. Ошон үчүн ал категорияда камсыздалып атат. Ал эми андан жогорку алгандардыкы болсо коэффициент менен көбөйтүлүп атат дагы, алардыкы баягы базовый бөлүгүнө 100 сом кошулбай эле калган өзүнүн камсыздандыруу бөлүгүнө коэффициент менен көтөрүлүп, бирок 320 сомдон кем эмес болуп көтөрүлүп атат. То есть бул категорияда защита болуп атат да. Ошондо эки жагы тең. Тигилердики да бул жылдан жылга мурун 40% болчу, азыр былтыр 38 болду. Быйыл буюрса 36% түшүрөбүз деп атабыз. Жылдан жылга бул категорияны азайтып келе атабыз.